Assalamu alaikum kırgız elim. Demokratiyanı bizge batış jüktöp jatat. Al oşolordun ideologiyası degen sözlördü siz dağı köp uktuñuz bele. Bilesiz be, demokratiyanı bul kırgızdın tarihi sayasi başkaruu sistemasy. Manas eposunda Koşoy atabız Manaska karata Manas Manas dep koyso barbay atışö dekensiñ. Çala üylögön çanaştay darday atışö dekensiñ dep aytkanda Manas atabız kritikanı tuura düşünüp söz erkindiginin garanty bolup kemçiligin tuura kabul algandygyn көрө алабыз. Бийлигине таянып камап же сабап ийген эмес. Бул эмнени билдирет? Демек, демократия кыргыздардан негизделген, терең бааланган жана жайылткан идеология. Ошол эле азыркы өнүгүп келе жаткан жана өнүккөн мамлекеттер жаңы гана ал системанын туура экенин кабыл алып, өздөштүрүп, өркүндөтүп жатат. Ал эми учурда Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы жанды кейитет. Муну менен эмне демекчимин? Бүгүн жазуучу, журналист, публицист жана Рухэш сайтынын негиздөөчүсү Олжабай Шакирди УКМК кызматкерлери алып кетишти. Бизге жеткен маалыматтар боюнча 23 августта Олжабай Шакир элди митингге чакырды деп кармашкан. Олжабай Шакир YouTube социалдык баракчасына жүктөгөн видеосунда камап коюшпасын, тынч жүр дегендерге суроо берип, кыргыз мамлекетибиз Түркмөнстан жана Түндүк Кореяга айланып баратат. Ал жактарда да баары биздикиндей болуп башталып, аягында эл тынч жашагылары келип, баш ийип беришип, диктатура орногон. Эгерде ошондой болушун каалабасаңар, 31 август күнү саат 11:00 Ала Тоо аянтындагы Манас айкелинин алдында тынчтык митингге жолугабыз деп билдирген. Достор, Кыргызстан бул эзелтен демократиялуу өнүгүп келе жаткан мамлекет. Бизде сөз эркиндиги деген түшүнүк бар. Сөз эркиндиги бул адамдын негизги жеке укуктары менен жарандардын саясий укуктарынын бири жана маалымат эркиндигинин курамдык бөлүгү экенин билүүбүз абзел. Эске сала кетсем, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 39-чу беренесинде тынчтык чогулуштарын өткөрүү жана аларга катышуу укугу каралган. Ага ылайык, ар бир адам тынч чогулуу эркиндигине укуктуу. Эч ким чогулушка катышууга мажбурланбайт.